Ага эки себеп бар. Биринчиден анын эмгегин акча менен баалап сатып албайбыз. Экинчиден ага берер акчабыз жок. Үчүнчүдөн ошого бере турган акчаны уурдай элекпиз. Уурдабайбыз дагы, уурдатпайбыз дагы деп жүрөбүз биз. Баарын түшүнүп туруп, мен магандай суроолорду бергениңиздерде түшүнбөй калам да. Программаңыз дейт. Программамды могул телефонду эле баса койсоңор, менин программамдан көп нерсе жок ушул жерде. Айыл чарбасы болот, тышкы ички саясат болот, барлык маселелер боюнча программабыз бар. Мына сыртта азыр бир портерди көрүп калдым. Биринчиден уюштуруучуларга рахмат, аракет кылып атат, колдон келишинче. Эми биз башка талапкер эмеспиз, жөнөкөй балдардай болуп, акимдер чуркап, айыл өкмөттөр чуркап, биздин ишибизди даярдап бербейт, аракет кылып жазыпсыздар. Бир гана нерсе, ошол портерге жазган ким болсо да айтып коеюн. Аны так сабаттуу жазгыла. Мадумаров Кимсанбаевичке добуш бериңиздер деп коюпсуздар. Жок, алмаштырып жазыңыздар. Өзүнүн аты, анан атасынын аты, анан чоң атасынын аты жазылат. Ошентип жазып коюпсуздар. Бул азыр соңку мезгилдерде жаштардын арасында мода болуп кетти, ошондой жазмайчы. Андай болбойт. Ошону оңдоп койсоңуздар мүмкүнчүлүк болсо. Рахмат, аракетиңиздерге рахмат. Мына ошол тыйын төлөнбөсө дагы, акча берилбей, бүт баары өзүңүздөр чуркап, могу жерге дагы келгениңиздерди биз эч ким менен усик менен ташып келген жокпуз, туурабы? Мына кечээ Чоң Алайда, Өзгөндө, Каракулжада жыйын болуп аткан жерлерди айтып атам. Ошол көрдүңүздөрбү? 3 жашар балабыз бу. 3 жашпы. Тигдери кандай таттуулар, булардын өзүнүн дүйнөсү бар. Эгизби? Кудай өмүр берсин, бактылуу болушсун. Азамат. Ушул жүргөн жерлерди айтып атам. Бусик менен, таксилер менен алып барган 10.000 кишиге караганда Аллах жүрөгүнө салып, көкүрөгүнө ошону салып, bir özü жүрөгү айдап келген киши 10.000 кишиден көбүрөөк болот деп. Себеп алар кыйналып, кысталып барышты ал жерге. А сиздер өзүңүздөр басып келдиңиздер. Айырмасы асман менен жердей. Ошон үчүн жанагы суроого дагы бир жооп катарында да акча берип алып келип өткөргөн чогулушка караганда чогулуш өткөрбөй койгон жакшы. Кандай дейсиздер? Ушул тазалыкка баралы, урматтуу туугандар. Саламатсызбы дейт. Siz prezidentке татыктуусуз, рахмат. Бул саптар сизге дейт. Чындыкты айтып зыркырап, элимдеп адахан, арам менен адалды ылгап жүргөн адахан. Макул. Мен ушул чөнтөгүмө салып алам. Мен көп нерсеге көндүм, бирок өзүм туруп алып, ушул мактаган нерселерге эч көнбөй койдум. Алла разы болсун ушул жазганыңызга, тилегиңизге жетиңиз сиз дагы. Баткен шаарынын айрым жерлерин Тажикстанга сиз кол коюп бергенде, Араван районунда да айрым жерлерин Өзбекстан Республикасына кол коюп бересизби дейт. Ооба. Ким берди ушул суроону? Кандай? Мындай кылалы да, эгерде биз чындыкты тактап алалы деген болсок, мына телефондун аркасында жашынган фейктердей болбой, так менин маңдайыма келип, ушул жерден такташып алсаңыз, Аллахка да жагабыз, элге де жагабыз. Кандай дейсиздер? Не деген бул суроо? Баткен шаарын дейт. Баткен шаары Кыргызстандын шаары. Кайсы шаар өттү? Мына ушундайдан коркпойлу, урматтуу замандаштар. Коркпойлу ушундай нерселерден. Гыйбат деген жаман нерсе болот. Жасабаганды жасады деп айтыштын өзү азаптын азабы экен акыретте, аркы дүйнөдө. Койбойлу ушундай нерселерди. Биз эмне үчүн алдына өспөй атабыз? Мына ушундай нерселердин аркасынан өспөй атабыз. Жалаң ушагайымдын аркасынан өспөй атабыз. Кудай сактасын, айланайын, Кыргызстан. Өзүңдүн жериңди башка жакка өткөрө берип, башыңа мүйүз чыккан жок байланайын. Койбойлу ушул нерсени. Бизде турган жерди башка мамлекетке өткөрүп атасыңар да, кыйналып, өткөрө албай кыйналып атасыңар да. Эмне болду? Аман эле болгула. Кыргызстанда көп жакыр үй бүлө дагы айрым адамдар кредит артынан өтө кыйын абалда. Ошолорго жардам колуңузду чочсоңуз болбойбу? Сиз өтө жакшы адам деп угам сизди дейт. Жардам колумду созоюн деп жүрөм ушундай болуп. Бирок шайлоо учурунда эмес.
Sizin doğuşunuzu satып alış üçün emес. Tübөлүктүү kol sunуу керек. Siz жакын жашап атканыңызга эки себеп бар. Биринчиден, мүмкүн өзүңүз ошондой болгонго каалап атсаңыз керек. Экинчиден, мамлекетиңиз ошондой шартты сизге түзүп бербей атат. Ошол эки себеп бар. Мен таң калам. Кыргызстанда карап көрүңүздөр. Өткөн 2019 жылдын bir жылдын ичинде Кыргызстандан 220 000 киши чыгып кетти. Кыргызстанды таштап. Кыргызстанга Өзбекстандан 225 000 киши кирип келди. Карап көрүңүздөр эми. Кыргызстанда иш жок деп көпчүлүгүбүз башка мамлекеттерге кетип калып атабыз. Кыргызстанга иш издеп келип, орун таап, Кыргызстанда байып аткан Кытайдан, Түркиядан, Өзбекстандан, кошуна мамлекеттерден келгендер болуп атат. Кандай дейбиз эми? Кантип түшүндүрүшүбүз керек муну? Ушул арабанда дагы болсо керек. Өзгөнгө барасызбы, Кара Сууга, Ноокатка барасызбы, кайсы жерге барсаңыз барып, аябагандай көп үйлөр курулуп атат. Менчик үйлөр курулуп атат. Ошол курулуп аткан менчик үйлөрдүн усталарына барып сурасаңыз, биздин коңшу мамлекеттен келген усталар куруп атат. А биздин жаштар иш жок деп жатат. Иш толтура экен. Бирок же колдон келбейби, же үй кургандан уялабызбы, же башка иштерден уялабызбы? Негедир таң калыштуу ушундай иштер болуп атат. Жигиттер кандай дейсиздер? Макул болсоңуздар керек мага. Мен сурайм, ошол үй курулуп аткандарга барып, канча болду? Дуалыны, пай дуалынын баштап көтөрүп бериш 300 000 сом дейт. Баягы стандарт үйлөр. Ушундай болот да, арабанда дагы баа ушундайбы? Ошондой экен. Демек баасын билебиз. А эмне үчүн ушул айлыга барып, мен теңчтардан сурайм, эмне үчүн силер ушул үйдү баалап албадыңар десе, арзан да дейт. А мындан кымбатыраак жумуш барбы десең, жок дейт. Анда ошого иштей бербейсиң десе, жок дейт. Андан көрө Бишкекке кетейин деп атам дейт. Эми караңыз. 3 уста 300 000ден 500 катары менен алат. Усталар бар, үй куруп аткандар. Бар да, арабада усталар бар. Билет да. Сиз билет. 300 000 баш алат, э? Bir сезонда 500 катар алатсыңар, э? 3 киши. 4-5 сene үйдүн ээси подсобник болуп иштейт экен. Аны да билебиз. Мен өзүм студент кезимде каникулга келгенде үйлөрдү баглашып алып швах элем, швайт элем. Мен үйдүн үстүн жабат элем. Мен ошондой пакса урат элем. Мен өзүм устачылык кылат элем. Биз 150 рубльдан 3 комнаталык үйлөрдү швайт элек, кара швагы. Анан жакшы баасы келишсе, ак швагында швак берет элем. Опилканы жакшынакай кылып элеп, ылайга кошуп ачтып, кум швактан да керемет болуп чыгат элем. Кум швактан айырмаланып, опилканы элеп, топуракты элеп, ачтып туруп швасаңыз, жарылбайт. Мына караңыздар, үй 5 үйдү катары менен алса, 1,5 миллион сом болот. Ошол 5 үйдү эрте менен ажайында билесиздер, саат 4-тө 3:30-да багындат келет. Багындаттан баштап куптанга чейин бүт баарын иштешет экен дагы. 2 айга жетпеген убакытта бүтүрүшөт экен. Ошондойбу? 2 айда 1,5 миллион сом болот. 3 кишиге бөлсөңүз 500 000 сомдон тийип атат. Аны 2 айга бөлсөңүз 250 000 сомдон түшүп атат. Азыр усталар, башта усталар бизди мындай кайрылат эле. Кечке дурусураак тамак жасап берсеңиз, ылайда иштеген кишиге кичине оорчулук болуп атат, күчтүүрөөк тамак жегибиз келет деп биз башта сурандык эле. Азыр үй курдуруп аткан киши усталардан суранды экен. Кечиресиз, кечинде кандай тамак жейсиз? Туурабы? Ошондой усталар. Анан булар заказ берет экен. Лагман жасап бериң, чучвара жасап бериң, плов басып бериң, дымдама кылып бериң деп. А башта биз үйдүн ээси эмне жасаса ошону жейт элек. Эми ошол 250 000ден тийип атат айына.
250 ming so'mdan aylık algan kim var Kırgızstanda? Mına uşunu arzan deb köpçülük yaşlar o işlebeydi ekende. Kim var 250 ming so'm algan? Özüңdün uyuңdasın, bala çakandın janında, atenеңдин kaşında oturup oşonçudur. Neyle 250 ming tappanız? Oşonun teң ortasına alınsa 120 mingden ayına işlep tapkanga nege olmasın? Bara keldi buna. Karındaşım. Mağla dedim o zaman. Oşu yanınızda yürümegenler, kalkagenler ket yaptı da. Sizi hayatında koyuyordu da, yaşlarda da körmeyinden, küymeyinden de ket ortada. Onun için biz özümüz tırışıp, öz jerimizni güldetkönge hareket kılışımız gerek. Mümkün bolsa. Bötön jerge varıp tapkan 50 mingden öz jerimde bala çakanın aldığında tattуу moğumda kelinçeklerinin aldığında mana kelinimiz aytıyordu. Yanımızda bolsa yaxşı bolardı dep. Biz kaçıp жүрөбүz. Ошон үчүн ар бир нерсенин аркасында өзүбүз себепкерimiz бар. Анан өкмөттүн күнөөсү бар. 100% бийлик күнөөлүү болбойт эч качан. Өзүбүздө да бар. Мен өткөндөгү ушул айырма барганда аябай таң калдым да 5-6 үй курулуп атат, сонун курулуп атат. Бары кызыгып баасы кандай, усталар кандай экен десем 5 үйдө иштеп аткан усталардын баары Өзбекстандан келген усталар экен. Баракалла. Kız baktılığı ola düşü kızım. Hurmatlı Dağımsın aç, Aravan rayonuna kuş gelipsiz. Biz sizin talapkerliğinizi kolduyoruz. Mamlekette önüp durup değişiniyoruz. Allah'ın koldup ötüp getirimizi dileyimiz. Piyaz. Taza sayasatçı Katarı silayız. Ötüp kalsanız Aravan rayonuna kömür vurup koyumuzu suranağız. Taza su, yer uçaskası bağrınızın bir çatat değil. Bizim Kırgızistan'daki bardık problemalar olsa uşul Aravan'da var. Aravan'daki problema Karasu'da, Karasu'daki problema Nokat'ta, Özgün'de, Narın'da, Talas'ta, Çüy'de uşul ile problema. Biz o son için baykasanızda hiçbir yerge süretilgen yokuz. Nege? Bu bayağı sululardın konkursu emas, bu prezidentlik şaylı. Sululardın konkursundan ötüp atkanday olup sürekli düşüp, yaşınakay olup ilip koygandı, biz geçe parlamentlik şaylıda gördük. Aravan'da boş tal terek kalgan jogu. Birimdik dep жаза berip, mekenim Kırgızstan dep. Esime düşkün. Aravan sizler biylep attыңар mı? 4 күндө geçince tündө. Yok, kaysı partiya olsa ошол болсун. Бирок sizler biylep attыңар mı? Aravan biylep atkanдар. Kana ошо biylep atkanдар. Ne oldu? Aylanayım, men taң kaldım uşuğa taң kaldım aylanayım. Şu ataң ağacıdan gelse oşonçoluk biylebey telin sekiri var. Ne oldu aylanayım, kağlayın kalkım. Kannay, dütar, bir çıldırman, neler gana getmeye adı aylanayım. Karajorgosu da get bartad, Andijan polkası da get bartad. Ne oldu onçalık biylebey? Oşon üçün, hurmatlı tuğandar, birinci кезекте ушундай кабалда отуруп калганыбызда себепчи өзүбүзбүз. Мына ошондой болуп колдорун көтөрүп секирип бийлеп аткандар биримдик өттү дейби, мекеним Кыргызстан өттү дейби, ошолор азыр бүт баары оптон бурулуп алып башка жака кетип бартат. Мына иним туура айтат. Эртең дагы бийлегенге даярданып атат деп. Дагы бийлейин айын, секирип. Uyat uşu mesele. Öte uyat. Biz hiçbir yerge süretilgen jokpuz, ilbeybiz abi. Daha bir yola basa belirli ayta, bu sululardın konkursu emas. Biz prezident tandayız mı? Je sululardı tandayız. Kimdi tandayız? Prezidenti tandaş üçün al süret tal terekte ilinbey, her bir pendenin jürögüne ilinmişi gerek. Oşo hareket kılış gerek kandidatlar. Evegeysiz çoğun akçalarmış olar. Her bir düşkön süretin, her bir ilingen süretin balan 1000 so'mdan turadi. Misali Bishkekte bayağınday bannerge ilgen olsa 80 000 so'mga çeyip çıkadi. Bu 8 000 so'mdan aylık algan mugalimdin 10 aylık akısı bir gana monday süret.
10 ay жебе içmey bir mugallim oşantıp tişinlağını gösterip sürekli için ilk koyuş gereken 10 aylık aylığını. Kim alat bunları? Hiç kim almayın. Demek oşonda sürek ildi bile. Al taza emez dep bildiler. Taza emez. Taza adam antep süret ile almayın. Makbulsuzlar mı şular? Ova deysizdir daha da o süretilgenlerin arkasından yürüyorsun. Minip жүрген машинасынан да озып жүресіңдер. Minip баратқан атынан да озып кетесіңдер жүрген. Мына ошон үчүн ар бир элдин пейине жараша падыша беребиз дейт. Келиңиздер өзүбүз тазаланалы. Таза бололу. Ак эмгек менен мына ушул кетмен чаап, орогоруп тапкан наныбызга Аллах берекесин берет. Бирок алдап салдап барганда иштер менен барып тапкан акчабыздын берекеси жок. Кана кече 4-октябрда алган акчаңар каякта? Барбы? Мен ойлодум эле арабам гүлдөп кеткен болуш керек азыр барасы. Жок. Баягы эле жыртык асфальт. Баягы эле толуп турган көчө. Эч өзгөрбөптүр го. 4-үнөн кийин байып кетишибиз керек эле го. Коммунизм келиш керек эле го. Банчалык секирип бийлегенге караганда буяк чатак болуш керек эле. Кыргызстанга айтылып, мына жерде турат мына Алла Анаров. Аксакалыбыз. Социалисттик эрбек 2 жолку баатыр ушул киши. Мына ушул кишилер менен даңкы чыкты эле. Арабан районунда. Мына жерде не деген эчилердин сүрөттөрү турат. Ушул кишилер менен чыккан Арабандын даңкы. Бирок кече Анжан полкасы менен чыккан даңкыңар, уят ушул. Кыргызстан боюнча дагы бир жолу атак чыкты биздин Арабандан. Кыргызстанда көп жакты үй бүлө, дагы айрым адамдар кредит артына өтө кыйын абалда. Ошолорго жардам колуңузду созуңуз дейт. Менин жардам колум эмес, менин бүтүндөй мээрим төгүлөт иншалла. Ошого жетип калган болсом мен мээр төгүш керек. Жардам колду күтпөгүлө. Жетекчинин мээри төгүлүш керек калкка. Баягындай тоокко жем чачкандай кылып чачып койгон жардамды күтпөгүлө. Андай болбойт. Ар бир шайлоодо ушундай жардам колуңузду сунгула деп отуруп биз кайырчыга айландык. Жараткан айтат. Кайырчы колун сунуп сурамжылоо кылса, биз ага берекенин эшигин жабабыз дейт. Береке жок. Эмне үчүн? Себеп чекеден кайырчыбыз. Мамлекет да кайырчы. Кандай дейсиздер? Ошондой экономикага туш келдик деп биздин анча-мынча дамылалар да ошондой болуп калды азыр. Колунда бар жакшы кишинин баласы кыз алып келип нике кыйдырганы чакырып калган болсо, бекер бара болупсуз да айтып койсоңуз өзүм бармакмын деп барат. Кокстан колу жука бир бейбечара келин алып калган болсо, ысма чыгып аткан эле, кечеден бери жөтөлүп аттым эле. Паланчыны барып көрбөйсүңбү, түкүнчүнү сурабайсыңбы? Ушундайды жолуктурасыздарбы турмушта? Туурабы? Келиңиздер, туугандар. Имамыбыздан баштап жашыбызга чейин, энебизден баштап кызыбызга чейин, келинибизден баштап жеңебизге чейин, агай-инилер бүт баарыбыз өзүбүз мына жерибизди тазалап, өзүбүз туура жолго түшмөйүнчө биздин заманыбызды, турмушубузду эч ким оңдоп бербейт. Өзүбүздөн баардык нерсе. Ошон үчүн Малумаровдун кыска сөзү бар. Программаңыз эмне деген суроолорду көп бересиздер. Программа үчөө: ыйман, мыйзам, тазалык. Бүттү. Мамлекет ушуну камсыз кылыш керек. Ыймандуу коом болуш керек. Мыйзамды бекем кармаган мамлекет болуш керек. Анан коом таза болуш керек. Ошондо баардыгы таза болот. Баардыгы ошондо ордуна келет. Мусулманчылыкта айтат го, Аллахты жүрөгүңө биринчи орунга койсоң, калганын өзү ордун таап алат дейт. Келиңиздер. Биз биринчи ошо ыйманды коелучу. Кеп мыйзамда эмес, кеп конституцияда эмес, кээ бир жигиттер айтат. Мен иштейин десем, конституция тоскоолдук кылып атат деп. Тоскоолдук кылбайт конституция. Адамдын өзүндө. İştevisi gelgen kişi işteyiyor.
Саламатсыз беле, урматтуу Адахмет Умаров. Менин сизге бере турган суроом төмөндөгүчө. Сиз президент болсоңуз, этикалык кыргыздарга кандай колдоо көргөзөсүз? Этикалык эмес, этника. Эгер дагы да мындай туурараак жазабыз деген болсок, жөн эле. Рахмат сизге. Алымбек мырза жазыптыр. Этникалык кыргыз болобу, этникалык türk болобу, этникалык өзбекпү, тажикпи, кареспи, немиспи, ким болсо ошол болсун. Кыргызстандын жаралына бирдей көмөк көрсөтүлүш керек. Себеби Конституцияда улуту жазылбайт, дини жазылбайт, жынысы жазылбайт, жашы жазылбайт, эч ким жазылбайт. Конституцияда айтат, Кыргыз Республикасынын жарандары төмөнкү укуктарга ээ деп жазылат. Ошондуктан биз ким болсо ошол болсун, Кыргызстандын жараны болсо, бардык мамлекеттик көмөктөрдү көрсөтүшүбүз керек. Башка мамлекеттин элинин алдында жер карап калбагандай, уялбагандай, өксүбөгөндөй деңгээлге жеткиришибиз керек. Ушул биздин милдетибиз. Этникалык кыргыздар дегениңизди мен ушундай түшүндүм, башка мамлекеттен көчүп келгендерди сурап атсаңыздар керек. Башка мамлекеттен көчүп келген, бирок бизге паспорт ала элек, жарандыгы жок деген. Эгер ошондой көчүп келип биздин жарандыкка мажбур болуп аткан болсо, аларды токтоосуз түрдө жарандык беришибиз керек. Аларды күттүрбөшүбүз керек. 5 жылдан кийин аласың, 10 жылдан кийин аласың. Бул адамдын укугу. Мен өткөндө бир жерде сүйлөп атып айтып койдум эле, Москвада сүйлөп атып. Кудай буйрса, Аллахтан буйрук болуп, элдин колдоосу болуп, мен өлкөдө президент болуп калсам, баягы паспортту деген жерде, улуту деген жерге өзбек, тажик, кыргыз, орус, немис деп жаздырасызбы дегенде, Кудай кааласа жаздырабыз дегенбиз. Деп мен убада берип койдум эле. Азаматтар жок дегенде ушинтип жардамым тийип атат. Мадумаровка чейин эле биз жасап коебуз деп, азыр жаңы паспорттун үлгүсүнө ошол нерселер жазылып атат. Жазылышы керек. Сөзсүз жазылышы керек. Эмнеге? Себеп ар бир жаныбардын аты бар. Ар бир адамдын улуту бар. Жараткан Аллах субханала таала не деп атат? Биз силерди бөлөк-бөлөк кылып жараттык. Бөлүнүш үчүн эмес, бири-бириңерди таанып, сыйлашыңар үчүн дейт. Ошон үчүн ар бири өзүнүн таандык экендигин билип жүргөндүгү бул жакшы болот. Жок дегенде ушинтип пайдабыз тийип атат, Кудай кааласа. Азыр баягы сырттан келген жарандарга, кыргыздарга колдоо көрсөтөсүз дегенде, Кудай кааласа 10 январда болуп калсак көрсөтөбүз деп коеюн. Мадумаровка чейин эле биз башта беребиз деп берсе ажыйар эмес. Assalamu alaikum Adahmет Нисанбаевич. Аввала сизне Кудайым күлләсин. Сауал. Сиз кандай башкарууну тандайсыз? Президентлик, парламентлик? Нема үчүн? Жавабыңыз үчүн рахмат деп Абдул Хамид дейт. Сиз жарым кыргызча, жарым өзбекче жазыптырсыз. Мен да ушундай жооп берейин бе? Мен башынан бери президенттик башкаруу деп келем. 10 жылдан бери президенттик башкаруу деп келем. Жалгыз калганбыз. Кээ бир кишилер мени урушкан. Элдин баары парламенттик деди, жалгыз сиз калдыңыз президенттик деп. Карак көрсөттү. 10 жыл өттү, чындык биз тарапта экендигин тарап көрсөттү. Бирок азыр сурап атат. Эмне үчүн президенттик башкаруу дейт? Себеп биздин ата-бабаларыбыз ушундай деп келген. Ар бир үйдүн ээси болот. Бирөө кожоюн болот да. Экөө кожоюн болгон үй бүттү. Тамам. Атасы дагы, энеси дагы жетекчилик кылам деген болсо, үй тозуп кетет. Кандай дейсиздер? Бүткүл эл тарабынан шайланган парламент, бүткүл эл тарабынан шайланган президент кимисинин ташы оор түшөт таразада.
Мына жерде өзбек аяштарым, жеңелерим, келиндерим отурат. Мына ушу аялар мындай кылат да, тоок бастырып атканда, тоок бастырасыздар да, тухум бастырганда мындай деп айтышат да. Не дейт? 10 жумуртка салып аткан болсо, hammasi maki, bittasi xo'roz, hocamga niyoz deb. Qanaqa? O'sha tovuq bakkan ayalar o'zi biladi. Bastırıp atganda o'shunday deb tilak qiladi, niyat qiladi. Hammasi maki, bittasi xo'roz deydi. Uyan bo'lsin, hocamga niyoz deb. Ошол сыяктуу караңыздар, тоокторго дагы бир короз деп атат да. Эми элестеткиле. 10 короз бир маки болуп калган жерде. Не болот? Сизге жакшы болот. Бул мамлекетке болбойт. Ошондуктан бир корого, bir memleketke, bir üyge, bir жетекçi, bir жооптуу insan gerek. Sözsüz türde gerek. Emin karamızda parlamentlik başkarуу деген bu 120 padişah деген söz. Ben 10. жыл ушинтип айттым. Андай болбойт деп. Эми бүгүнкү ошол референдум туурабы деген суроону коюп атасыздар. Бүгүнкү референдум мыйзамсыз. Неге? Себеп 28 октябрдан кийин жогорку кеңештин 1 саат иштегендиги дагы мыйзамсыз. Алар 28-ден кийин тарап кетиши керек эле. Ал сиздер 5 жылда элдин көкүрөгүнө көк таштай тийип бүтүшкөн. Алардын мөөнөттөн артык иштешине эч ким уруксат берген жок. Алардын иштеп атканы харам. Ayrı çıkarılan çeçimi mıyzamsız. Biz Caratkандан buyruk bolup 13 yanvarda 24 yanvarda bolup kalsa 6 oktyabrdan başlap kabul algan çeçimlerden bарын жокко чыгарабыз. Себеп ал мыйзамсыз. Biz konstitutsiялык талаага кайрадан Кыргызстанды киргизебиз. Конституцияны ордуна коебуз. Эми үчүн бизди же Өзбекстан, же Тажикстан, же Россия, же Казакстан тааныбай атат бүгүн. Себеп biz талаалап кеттик. Мыйзамды тебелеп кеттик да, конституцияны тебелеп кеттик. Biz мамлекеттеги бийлик катарында эч ким эсептешпейт. Мына караңыздар, эттин баасы кетти. Ундун баасы кетти. Майдын баасы кетти. Май канча пайызга көтөрүлдү? 40% чейин көтөрүлдү. Этти карап көрүңүздөр. Неге ошолор көтөрүлүп атат? Себеп башка мамлекеттер менен алака мамиле, кызматташуу, көмөктөшүү токтоду. Неге токтоду? Мыйзамсыз өкмөт, бийлик пайда болду деп токтотду. Ошондуктан жанагы мен президенттик башкарууну колдойм. Референдумга баарыңыздарды чакырам, референдумга каршы добуш бериңиздер. Ушул жерде канча киши отурасыздар? 300 киши отурасыздар. Kim konstitutsiyani жаңы, bular сунуш кылып аткан конституцияны окуса, кол көтөрсүн. Ким окуду? Ана караңыздар. Бир киши көтөргөн жок. Кантип добуш бересиздер эгер окубасаңыздар? Конституция азыр 10 январга койгон референдум. Мыйзамсыз. Ошон үчүн конституция жанагы референдумга каршы деген добушту беришибиз керек. Себеп биз адамбыз, биз элбиз. Кыргыз Республикасынын конституциясынын 2-беренеси боюнча бийликтин бирден бир булагы жана эгемендүүлүктүн туткасы Кыргызстандын эли деп жазылып турат. Сиз, мен, бу кишилер баарыбыз биригип ээси бизбиз. Биз каалагандай конституция болуш керек. 4 киши чыга калып эле конституцияны жазбаш керек. Мына ушундай. Assalamu alaikum Rahim Sambayevич. Биздин районда 2 чоң завод бар дейт сенин. Иштегени жакшы, бирок тал тереп куурап атат. Завод
завод сизди колдойбуз дейт. Завод курутуп атат дегендей кылып жазып тур да. Ушу заводду токтотуш керек дегендей кылып атасыздарбы? Бул завод токтобош үчүн ошол заводдун ээси кече биримдик деп жүгүрдүлөр. Бүгүн башка инсан деп жүгүрүп жүрөт. Алар эсептешип койгон. Эсептешип атат. Эсептешет келечекте. Эртең Аллахтан буйрук болуп биз келип калган болсок, Араланга баратам дегенде биринчи ушул турган болот мына жерде. Кече келет дегениңизди угуп, ушул жерде турабыз. Бизге кызмат барбы деп. Биз не дейбиз ошондо? Кызмат бар дейбиз. Арабан районунун элинин мамлекеттин байлыгынын эсебинен кантип байыган болсоңор, Арабан районун ошондой кылып байыткыла. Бир айдан кийин келип мен кайра текшерем. Ушул. Семен бир үй бүлөнүн байлыгы эмес. Семен ошол кум, ошол күлбөтө бул Кыргызстандын байлыгы. Мен таң калам, соңку мезгилдерде карап көрүңүздөр. Көмүр чыкса дагы баса калган 5-6 бар. Семен чыкса дагы баса калган 4-5 бар. Эмне чыкса барып баса калган 4-5 бар. Аларга эмне Аллах маңдайына сеники болот деп жазып түшкөн. Кал, бардыгы харам ушунун баары. А конституцияда эмне деп жазылып турат? Кыргызстандагы суу байлыгы, токой байлыгы, кен байлыгы Кыргызстандын элинин менчиги деп турат. Демек, элдики болгон болсо, эмнеге 4 киши байыктагы 4 миллион киши жабыркатат? Неге? Адилетсиз болгон үчүн. Умар разияллаху анху падыша болуп турган кезинде кечинде бирөө кечигип калып, үйүнө кирсе, бир шам чырак жагып алып, ушундай кагаздарды карап отурган экен. Баягы киши кирип келгенде бир кагаз берген экен, ушул ишти карап бересизби деп. Чыракты өчүрүп, бияктагы турган чыракты жагып, анан кийин карап баштаса, я мусулмандардын амели, неге күйүп турган чыракты өчүрүп, бул чыракты күйгүзүп алып окуп атасыз десе, байкаңыздар. Көңүл буруңуздар ушул жерге. Монау чырак мамлекеттин чырагы. А бул чырак мен өзүмдүн маңдай терим менен сатып алган чырагым дейт. Сенин коюп аткан маселең мамлекетке тиешеси жок экен. Сенин маселеңди карайм, кагазыңды окуйм деп, мамлекеттин чырагын жагып, ахиретте Аллахтын алдында сурак бергенден корком деген. Мана чырак. Биз эртең ошол жараткандын алдына барганда кантип элдин байлыгын жеке өзүм жедим деп айталам деп коркушубуз керек деп, титирешибиз керек. Ал үчүн эмне керек? Иман керек. Иман керек, садакаларым. Байленин баары имансыздыктан келип чыгат. Оорулук каяктан келет? Имансыздыктан. Гыйбат каяктан чыгат? Имансыздыктан. Мушташ каяктан чыгат? Имансыздыктан. Ата-энени сыйлабаш каяктан? Имансыздыктан. Аялыңды сыйлабаш каяктан? Имансыздыктан. Атаң менен энеңди карыялардын үйүнө таштап коюш эмнеден? Имансыздыктан. Балаңа жакшы тарбия бербеген эмнеден? Имансыздыктан. Бардык баленин башы имансыздыктан келип атат. Кандай дейсиздер? Биз ошондой мамлекетти курушубуз керек. Ошондой мамлекетке жетекчи болом деген азамат тизилип алып, суукта буйсиктер менен мугалимдерди кыйнап ташыбаш керек. Буга чейинки президенттерден көрдүк эле го. Бүт баары ошондой кылып жасалма жол менен өздөрүн өздөрү колдоо издегендер, өздөрүн өздөрү алдайт ошонт. Ойлоп атат жанагындай кылып циркке келген артисттердей болуп, аркасында момундай кылып
Желектерди момуп турса эл мени колдоп атат экен. Жок, андай эмес. Элдин көкүрөгү башкада. Саламатсызбы? Качан биздин жаштар иш менен камсызданат? Качан сиз шайлоого түз барганыңызда? Жаштар айрыкча. Канчадан берет экен деген суроону токтотконуңузда? Ким булак чаптырат экен деген суроону бербегениңизде? Ким футбол аянтчасын куруп берет экен деген суроону бербегениңизде? Жаштар иш менен камсыз болот. Мен ушул жерде Асамидин мырза бар экен жок экен билбейм. Умид айымды көрүп отурам. Мына ушул кишилер өздөрүнүн каражатына бир 2 мүнөттүк фильм тартып чыгарыптыр да, ушулардан караңыздар дагы таасирлениңиздер. Баягы bir malın satıp pazardan çıkıp taksiye oturgan videonu gördüңөрбү? Gördüңөрбү? Mana gördüңөр ошону, биздин саясатчылар ушундай болуп калды. Чөнтөгүңүздөрдөгү акыркы сомуңузду, акчаңыздын баарын тартып алат дагы. Болбогон тыйынды мынтып ыргытып койсо шайлоо күнү кайрадан жүгүрүп кетип барасыңар ошолордун аркасынан. Анын уур экенин билебиз го биз. Arabandagi sement zavodu hazır. Arabanın ile meselesini çekmeyin. Oş Jalabattın meselesini çekip otadı. Nege? Ştab başkarı otadı. Muhtemel mi? Ştab başkarı otadı. Ştabdı başkarı olsa dahi ştabga gerekli akçalarda bölüp veriyor otadı. Anam kalp yaşlar işine kamsız olur. Araban produktaları jakşı eksport buladı. Siz prezident bolsanız ошолорду аткарасызбы дейт. Кече менин сөзүмдү уккан окшойсуздар, ошол боюнча. Биз таза, экологиялык таза жер жемиш менен гана көтөрүлүп кетсек болот деген сөзүмдү уксаңыздар керек да кече. Кудай кааласа ошолордун баарын ордуна келтиребиз. Адахан Кемсанбаевич, аренда жерди бир киши 4-5 гектар жерди ээлеп, бактарак эгип, менчиктештирип жатышат дейт. Ошол баягы мен айткан мыйзамсыздык, теңсиздик. Aravan rayonunun Борбордук стадионун тарайтып, акчасы көп кишилер өздөрүнө менчиктештирип жатышат дейт. Баары менчиктештирип атат, урматтуу туугандар. Ошон үчүн 10 январь күнү туура чечим кабыл алыңыздар. Кайсы жерде жыйын болсо, мен өзүм чыгып сүйлөп атканымды көрүп атасыздар. Мен кагаз карабай сүйлөп атканымды көрүп атасыздар. Себеби бирөөнүн акылы менен жашабайм. Окуп аткан кагазым түшүп кеткен болсо, каерге келгенимди таппай калып кыйналбайм. Себеп биздин көкүрөгүбүздөн кайнап чыгат ошол маселелер. Келиңиздер. Ошол туура чечимди кабыл алалы дагы, ушул мыйзамсыздыктардын баарын токтотолу. Токтотууну каалайбызбы? Келиңиздер чогуу токтотолу. Эч бир жерде айткан жокмун. Мага добуш бергиле деп. Жок. Bir de жерде айткан жокмун. Бул жерде да айтпайм, кийин да айтпайм. Тек гана кайрылып атам, кайдыгер болбоңуздар. Бизде 18 талапкер бар. Баарын таразага салгыла да, жүрөгүңүзгө жакканын тандап алгыла деп атам. Тек гана кайдыгер болуп үйдө жатып калбагыла. Кимге берсеңиз ошого бериңиз, өз тагдырыңыз өзүңүздүн колуңузда. Бирок кайдыгер болбоңуздар. Futbol kurama komandamız için stadion kuruluşuna kanday karayız. Жаштарды, спортсмендерди колдош үчүн эмнелерди кыласыз дейт. Жанатан Берг айткан нерселердин баарын жасалган болсо, баардыгы өз ордун табат. Эгер мен ошол саясатчылардай болуп жооп беришимди каалайсыңарбы, жигиттер? Стадион куруп берем. Үстүн жаап берем. Жаңгыр жааса, кнопканы басасыңар, жабылып калат. Кышта печка коюп берем. İçine girip futbol kaçan oynayabilirsiniz. Jayda ventilatör koyup berem to'g'ri. 30 gradus sovuq bolsa dagı o'lbey turgan çöp o'stirib berem. Buyog'ina dush qurib berem. Buyog'ida sauna bo'ladi. Tushunda basseyn bo'ladi. Maga doğuş beringler. İşendingерби? Ушундай жооп керек силерге?
Жагымдуу экен. Алгаш колундан келет экен. Biz ушундайларга көнүп калдык да. Себеп мен чыкканда менин эле балдарым айтат. Шефте жалган болсо дагы курам деп кое бербейсизби? Дебей. Себеп лабиз деген бар. Лабиз оозуңдан чыккан сөз бул убада. Убададан дагы жаманырагы бул аманат. Эгер оозуңдан чыккан сөздү аткарбай койсоң, сен аманатка кыянаттык кылган болосуң. Аманатка кыянаттык кылуу бул ахиретте өтө оор сурак болот. Ошондуктан туугандар, мен саясатчы катарында да жооп бере аларымды билдиңер, ага акылым жетет. Бирок мен инсан бойдон калгым келет. Кудай кааласа, айткан нерселердин баардыгын ордуна салганда өзүнөн өзү чекиден ордуна түшүп келет. Советтер Союзу болгон мезгилде Араванда не деген балабакчалар бар эле? Кандай мектептер бар эле? Не деген ооруканалар бар эле? Баары жок болду. Биз ошону кайрадан калыбына келтиребиз деп баратабыз, иншалла. Сиз баардык жагынан президенттикке татыктуусуз, биз сизди колдойбуз, сизге ак жол деп Жамал дейт. Жамалбы? Жамал. Рахмат. Адахан Молумаров, куш келипсиз. Эгер сиз президент болуп калсаңыз, Кудайым колдосо, Садыр Жапаровду колдойсузбу? Рахмат дейт. Садыр Жапаров азыр менин колдоома муктаж эмес. Керек болсо Садыр Жапаровдун колдоосуна муктаж болгондор көбөйдү. А кече мен колдоого муктаж элем. Мен колдойт элем. Байкайсыздарбы? Кайсы президент болбосун, ишин как маңдайын айтамдары, жаман көрүнүп алып жүрө беребиз. Ал кишилер кетип тепкилеп баштаганда, ошо кишилерди коргоп мен чыга берем. Садринимди ушу күнгө чейин колдоп келдим. Азыр менин колдоомо муктаж эмес. Керек болсо ал жигиттин азыр минген атынан жарышып жүгүрүп жүргөндөр бар. Мага орун тийбейт эле. Ассаламу алейкум дейт. Араван районуна кош келипсиз. Суроо, коопсуз шаар деп ошондор киргизди. Бирок Ошко да киргизди. Бирок ача жолдор даяр эмес, ага жолдор даяр эмес болчу дейт. Штрафтар асман чапчыйт. Элдин айлыгы өзү 4.000-5.000 турмуштан ашпайт, тиричиликтен дейт. Штрафтарды түшүрүп керек, машина миништин кереги жок болуп калды дейт. Сиз болуп калсаңыз көңүл буруп коесузбу дейт. Мен болуп калсам мындай деп көңүл бурам. Штрафтарды азайтыш керек эмес, айып пул дегениңиздер, де бул. Айып пулду азайтыш керек эмес. Эрежени бузганды токтотуш керек. Кандай? Менимче дүйнөнү кыдырып келсең, жалгыз биздин эл ушундай суроо берсе керек. Эрежени бузган үчүн айып көбөйүп кетти, ушуну азайтып бериңиз. Эми айып пул азыраак болсо буза берсек болот. Көбөйүп кетсе кыйын болуп калып атат бузганга. Андай болбойт. Башка маселе. Ошол эрежени сактоого шартты түзүп берүү. Мына Москвада барып көп жүрөбүз. Караңыздар, бизге караганда канча эсе көп калкы бар. Кыргызстандын калкы 6 миллион болсо, анын 1 миллиону сыртта жүрсө 5 миллионубуз бар. Москванын өзүндө 3 Кыргызстан бар. Бир да сигнал укпайсың. Машина чырагын жакты, солго бурам деп, же оңго бурам, артындагы бараткан токтойт. А биз баратып, солго буруп алайын деп чыракты жактым. Жет атаңдын ким экенин эскертип коет аркандарына. Баарын атын атап чыгат. Биз маданияттуу элге айланышыбыз керек. Маданияттуу өлкөгө айланышыбыз керек. Сыртка көп чыгып атасыздар, көрүп атасыздар, Түркияга барып атасыздар, Европага барып атасыздар, Аравияга барып атасыздар. Кокустан көчөдө баратып, колуңуз башка бирөөгө тийип кеткен болсо, бурула калып ошол сизден кечирим сурайт, туурабы? Азыр Араванда мына көчөдө баратып туруп, бирөөгө колуң тийип кетсин. Кайерге чейин барат аркаңдан? Түшүнөсүңөр? Биз маданиятты жоготуп алдык.
Биз улуун урматтап, кичүүнү сыйлаганды унутуп калдык. Ошондой өлкөгө түзөлүп, чогуу аракет кылалы. Кудай кааласа, эрежени каттуу, жанакы мыйзам деген сөздүн ичинде бар. Эрежени каттуу эле кармаган болсок, айыппул төлөгөнгө туура келбейт. Жалпы базарларды мамлекеттик карамагына ала аласызбы, эгер сиз президент болуп калсаңыз дейт. Мен өткөндө айттым эле, ушул нерселерди айтсам, мен жанымда жүргөн жигиттер айтты. Ошол жерге барганча унчукпай турбайсызбы? Себеп базардын ээлери баары сизге каршы иштеп, чатак кылып атат деп. Мындай жооп берсем дагы сынчылар чыгат экен, мындай жооп берсем дагы сынчылар чыгат экен. Бирок мен сиздерге ачыктан ачык айтам. Мамлекетке, элге тиешеси бар жерлердин баардыгы кайрадан мамлекетке, элге кайтарылат. Бул чечкиндүү түрдө айтабыз биз. Буга мисалдар толтура. Ана Өзбекстанда президент болуп шайланган Мирзиёев мырза кандай чечкиндүүлүк менен аракеттерди жасады. Ташкентте канчалаган курулуштардын баарын бузуп таштады. Эмнеге себеп мыйзамсыз курулган деп туруп бузуп таштады. Не деген өзгөртүүлөрдү жасады. Өзбекстанда Манас деген кыргыз айылы бар экен. Көрдүңүздөрбү? Биле билеңиздер ушул айылдын бар экендигин. Качандан баштап билип калдыңыздар? Айтты, келди, президенттик кызматка киришкендеги биринчи күндү ошо Манас айылынан баштады. Не деп сүйлөдү? Мен ушул жерден баштайм деди ишимди. Неге деп сурады? Бул жерде улуу калк жашайт деди. Өтө тарыхый мен сыйлаган калк жашайт деди. Мен ишимди ушул жерден баштайм деди. Эски ушундай бир айыл экен, түп тамыры менен сүрдүрүп тегиздетип, туп-туура 40 күндүн ичинде керемет адамдын көзү күйө турган жаңы шаар курду. 40 күндүн ичинде. Бизде 40 күндүн ичинде проектсиз да бүтпөйт. Андай эмеспи? Себеп демократияда бизде. 40 күндө долбоорун сызып бүтпөйт биздин архитекторлор. Туалетти каяктан чыгарабыз, жолду каяктан салабыз, жол чыракты каяктан салабыз. Талашат. Бирөө айтат, бияктан чыгарабыз дейт. СДПК келет, жок, бияктан кетсин дейт. Атамекен айтат, бу жерге курдурбайм дейт. Мына силерге парламенттик башкаруунун касапаты. Эми караңыздар. Кече мына оору келди деди, тажылуу вирус. Кыргызстан 367 миллионду, айтор 1,5 миллиардка жакын акча алды, доллар. Натыйжада жок эч нерсе. Бир оорукана курулган жок. Өзбекстан 10 миллион доллар алып, өпкөнү жасалма дем алдыруучу аппарат чыгара турган завод куруп койду. 2 айдын ичинде. 10 миллион долларга биздикилер 400 миллионга жакын акча. Жок. Асыр болуп калды. Мындай кылабыз. Шашпаңыздар, бул Бишкектин убактысы боюнча. Бизге дагы бар 40 мүнөт. Мына ушул нерсе адамды таң калтырат да. Эмне үчүн биз миллиондогон карыздарды алабыз дагы бетибизге таккан маскадан башка эч нерсе жок. Неге Өзбекстан 10 миллион алат дагы өпкөнү жасалма дем алдыруучу аппарат чыгарып, андан чыккан өнүмдү Индияга, Казакстанга, Тажикстанга, Кыргызстанга сата турган завод курат. Айткылачы. Себеп ал жерде кожоюн бар, тартип бар, мыйзам бар. Мен ошондой мамлекетти кургум келет. Ушундай мамлекетти көргүм келет деп айтып жүргөнүмө 25 жыл болду. Мен бул сөздөрдү айтып аткан мезгилде Өзбекстанда Мирзиёев деген жигит бар экенин билбейт элек, туурабы? Эми элестеткиле. Биздин өлкөдө бар ошондой азамат жигиттер, кыздар? Бар. Эмне үчүн көтөрө албайбыз? Себеп алардын баарынын акчасы жок. Эмне үчүн акчасы жок? Уурдашкан эмес.
Biz Kırgızstandaklar, Kırgızlar uğurdabagan kişini sıylabайбыз. Bizde көтөрүлүш үчүн сөзсүз же уурдалыш керек, же түрмөдөн чыгыш керек. Ошондо авторитет болот. Мана өлкөнүн келечеги каяка барат. Мана жоопкерчилик деген кандай болот. Кыйын экен деген сөз бар бизде. Эмнеге кыйын экен? Ата-энеси бир бечара эле болуп өттү эле, баласы рекет болуп кыйын чыгып, үйлөрдү салды заңгыратып деп сүйлөшөт. Заңгырабай калсын. Кымбаттуу Одахан балам, биз дайыма сени колдоп келебиз. Сенин президенттикке татыктуулугуң, биз сени колдойбуз. Ишине ийгилик, бага тирени Гүлайым дейт. Гүлайым эже, сизге дагы Аллах ден соолук берсин. Ошол бага тиренелигиңиз куттуу болсун. Бага тиренеликтин алып аткан айлыгыңыздарга Аллах берекесин берип, көп жылдар ошол жакшы чайлардын ичиңиз дагы небере чеберлерге кан алып берген күндөрдү насип эткен болсун сизге. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Сиздин ишиңизге ар бир кадамыңызга ийгиликтер болсун, Кудайдан тилейм. Жараткан сизди колдосун, келечегиңиз үчүн рахмат, келгениңиз үчүн рахмат. Биз дайым сиз мененбиз, биз көппүз, биз жеңебиз. Өмүрүңүз узун, оомат сизге жар болсун дейт, рахмат. Дүйшеев Нурсултандан бул мамлекетке ак үй күйгөн, анан ак үйдү оңдойсуңарбы дейт. Азыр коронавирус болуп атат, коронавирус качан жок болот? Кайсы адамдар ооруп, качан бою калган бою өспөгөн адамдарга жардам бересизби дейт. Биринчиден, ак үйдү күйдүргөндөр өздөрү оңдобой башкаларга оңдотуп атат. Бир ниет болсо керек, шуну тезирээк оңдотуп бүткөн болсо, онуна чейин анан кирсек деген оңдоо. Оңдой беришсин, ал жака ким киришини жараткан Аллах чечет. Ошону өрттөгөндөрдүн өзүнө оңдоттуруш керек эле да. Биздин эсебибизден оңдоп атат ошонун баары. Ким өрттөдү? Эмне үчүн жоопкерчилик жок? Айланайын, илгери бирөөнүн бир боо чөбүн өрттөп берсек, милиция келип жоопко тартчу. Килтейген мамлекеттин ак үйүн өрттөп берсе дагы эч кимге жоопкерчилик жок. Тескерисинче аларга орден, медалдар берилет. Революция баатыры деп. Мына тескери мамлекет ушундай болот. Коронавирус качан жок болот дейт. Коронавирус өзү билбейм. Мен анын жок экендигини март деле айткам. Ишенбей коймон. Ал эми азыр башкалар айтып баштаптыр, жок экен го. Коронавирус болгон болсо, эмнеге бир азамат 10 миңдеп кишини жыйнап атат? Неге? Кандай логика кайда? Биз мондай кылып берип 300-400 киши жыйналалы десек, мондай болуп бет капты тактырып атабыз, Адамдарга жардам бересизби дейт, бой өспөй калгандарга дейт. Баарына жардам беребиз. Кудайым Кудай колдоп, эл колдоп президент болуп калсаңыз, Кудай буйруп, этникалык кыргыздардын жери жок эмес, аларга жер жагы кандай болот дейт. Баардыгы комплекстүү түрдө чечилет. Мына соңку суроо болсун, урматтуу туугандар. Биринчиден козголуп баштаганынан байкайм. Намазга шашып атасыздар. Бул бир, экинчиден үшүп кетип бартабыз. Адахан Кимсанбаевич, кош келдиңиз. Арабанга сиз кошуна өлкөдөгү башчыларга кайрылып, чек араны аштырып, көп топтолуп турган элге жардам бергенсиз. Сиздин салымыңыз менен чек арада өтө албай турган инсандар үйлөрүнө келди. Сизге рахмат. Суроо: Кыргызстанда орточо айлык канча болуш керек дейт. Рахмат, ошону билгениңиздерге рахмат. Адатта өзү эч качан бир жакшы иш кылып койсом, ушуну айтчу эмес эле. Демек заманыбыз өзгөрүп келатат. Мына Кыргызстанда